Үйлөнсөң, эрте кел үйгө. Үйгө келсең, аял киши жыргайт, ата энеңдин дагы жүрөгү тынч болот. Айтор, үйлөнгөндөн кийин бүгүн өзгөчө күбө болуп атабыз, кетип калат көчөгө. Жаш жубайы бар, кетип калат көчөгө, футболго дейт, дагы чайканам бар дейт, дагы бир шылтоолорду айтып, көчөдө эле жүрө берет да. Үйлөндүңбү, эми сен өзүңө эле эмес, башкаларга дагы керексиң. Баягы бойдок жашоо түгөдү эми. Ошондуктан үйлөнсөң, үйгө эрте кел. Үйгө келгенде баардыгы берекеге толот. Эми көчөдө эмне кыласың? Ошондуктан да айткан да улуулардын бири: эң жаман фитна бул бойдок жүрүү, бойдокчулук дейт да. Эгер колумдан кудуретим жетсе, акча жактан, башка жактан, мен баардыгын үйлөндүрөт элем дүйнөдөгү жаштарды дейт да, бойдокторду. Чындыгында да, бекерчи бойдок жаштык плюс боштук барбар күнөөнүн башталышы. Анан күнөөнүн баардыгы арам нерселер оюна келе берет. А үйлөнгөн болсочу, жатат үйдө эле. Ошондуктан, урматтуу эркек, эрте кел.